Jalabat oblusunda altın öndürüü боюнча 68 лицензия берилген болсо, бүгүнкү күндө 23 иштеп жатат. Ишканаларда жалпысынан 7000дей адам эмгектенет. Аны менен бирге жыл аягына чейин Чаткал районундагы 2 алтын кен ишканасында курулуп жаткан алтын ылгоочу фабриканы аягына чыгаруу аракети көрүлүүдө. Ал бүткөрүлсө 100дөгөн адамга жумуш орундары түзүлөт. Этибакыр Терексайдын алтын ылгоо фабрикасынын курулушун быйыл бүткөрүү. Vertex Gold Company'nin kuruluşunu bitiriyor. Buna şu kuruluşun özünde de 400'den cumhur sorun payda oldu dedi. Şu kombinatın kuruluşu. Bu neyizinden cerilikli kalkış dedi bu kuruluşta da. Buna şu anlıktan cumhur sorun ve kamsızlığı investisyaları tartı bizden neyizge aldığımızda koyulan maksat. Jalabat oblusunun sosyalдык экономикалык өнүгүүсүндө тоо-кен тармагынын ролу чоң. Облуста өнөр жай продукциясынын 44% көлөмүн тоо-кен тармагы берет. Бул тармак дубан үчүн эле эмес, жалпы экономика үчүн маанилүү. Ички дүң өндүрүмдүн негизги кирешеси ушул тоо-кен өндүрүшүнөн көз каранды. Тоо-кен өнөр жайы экономиканын локомотиви дегенибиз менен бул тармактын да көйгөйү көп. Өткөн жылы октябрда болгон саясий толкундоолордо бир тобу баскынга кабылса, кээ бири чочулап ишин токтотуп койгон. Ал аз келгенсип четтен келген инвесторлорду баса калып текшере калган күч түзүмдөрү, фискалдык органдар дагы бар. Мындай жөнү жок текшерүүлөргө жалгыз эле тоо-кен эмес, ишкер субъекттеринин ар бири кабылат. Sky Mobile, Kaz Minerals боюнча мынакей бозумчакта дагы көрүнүштөр болгон да, ар кандай салык эсептөөлөр болгон. Анан мынакей Россиянын аттыбаштуу инвестордун бириси, ал Альянс Алтын жана жерүүдө иштеткен компания, алар дагы мына канчалаган чыгымдарга учурап, канчалаган азыр басым кысымга алынып жаткан көрүнүштөр бар да. Анан биз кантип чет өлкөлөргө чыгып айтабыз, келгиле бизге иштегиле депчи. Мынакей бизге кафе ресторандарды иштеткен кишилер келишет, мынакей укмуш болуп атабыз, бизге канчалаган текшерүүлөр келип атат депчи. Бул чоң эле бизнес гана эмес. Президент узаган аптада кол койгон жарлыкка ылайык ишкерлерге карата мамилени өзгөртүү талабы коюлду. Күч түзүмдөрүнө бир нече милдеттер жана чектөөлөр белгиленди. Эми мындан ары башкы прокуратура, ички иштер министрлиги, улуттук коопсуздук мамлекеттик комитети, мамлекеттик бажы кызматы ишкерлерди баса калып каалагандай текшерип, кааласа камап кое албайт. Ошол учурда укук коргоо органдарындагы жоопкерчилик каралыптыр. Бул дагы чоң жетишкендик ачык айтканда. Эми негизсиз текшерип, негизсиз баса калып, негизсиз баягы иш козгогондорду анда жошолуу учурда жазалайбыз дегенде. Мен ойлойм, азыркы жарлык указ президенттин бир ай мурунда чыккан эсимде бар, бирок анда жалпылап жазылган болчу. Бүгүн мына так жазылыптыр. Ошол тийиштүү органдарга, ген прокуратурага, башка органдарга тапшырма берилип, ушул тийиштүү мыйзамдарды жазып кеттир. Бул аябай жакшы болду. Себеп дегенде ошол мыйзамдарда ошол кылмыштуу кодексине тиешелүү, ошол жерде ишкерлерге тиешелүү иштерде кылмыштуулук болбосун, аны административдик негизде, соттун негизинде өндүрүп алгыла деген бир чоң менин оюмча бул кадам да. Ошондой эле ишкерлердин банк эсептерин текшерүүнү токтотуу тапшырмасы коюлду. Аны менен бирге фискалдык органдар эң биринчи кезекте өздөрүнүн катарын тазалап, ишкерлерди мыйзамсыз аракеттерге түрткөн, салыктан же мамлекеттик төлөмдөрдөн буйтап өтүүгө көмөктөшкөн, акча талап кылып коррупцияны гүлдөткөн кызматкерлерин аныктап, аларды жоопко тартып, керек болсо кызматтан алууга милдеттүү. Президент кол койгон жарлык абдан туп-туура болду. Бул как раз жана мен айтып аткан концепциялардын алкагындагы иш чара. Текшерүүлөр азайсын, мамлекеттик органдар орман опузаны токтоткула, кылмыш жазасына тартпагыла, бардыгын жарандык бир тартипте карагыла деген тапшырманы берди. Мен ойлойм, бул абдан туура. Анан ушул указдан кийин азыр мамлекеттик органдар кичине эсине келип, орман опуза алабармандыкты токтотуш керек деп мен эсептейм. Жарлыкта камтылган дагы бир негизги жагдай кылмыш жана жазык кодексине өзгөртүүлөрдү киргизип, мыйзам бузган ишкерлерди камабай туруп тергеп, күнөөсү аныкталса айып пул менен бошотуу зарыл. Маселен, ишкер салык төлөбөгөн болсо ал камалбашы керек. Төлөбөй жүргөн салыгын төлөп, бошоп ишкерлигин улантышы шарт. Жалгыз эле салык эмес, мүлк талашкан, жер талашкан соттук иштердин баарында мындан ары ишкерлер камакка алынбай тергелет. Бул ишти башкы прокуратура көзөмөлгө алат. Баш прокуратура ушул тергөөчү ыкчам иликтүү органдардын үстүнөн түздөн түз көзөмөл жүргүзүүчү орган ошол. Ошондуктан жарлыкта өзгөчө көрсөтүлгөн да баш прокуратурага караганда карата. Андан сырткары башка чаралар да көрсөтүлгөн. Азыркы иштер эгерде жүрүп жатса, ошолорду токтотуп тургула деген сөз дагы туура. Же болбосо эгерде бул жарандык иретте каралчу иш болсо, аны
жарандык сотторго калтыргыла деген сөз дагы туура, себеби сөзсүз түрдө эле иш козгош деген дагы туура эмес да. Көп өнүккөн өлкөлөрдө, экономикасы күчтүү өлкөлөрдө негизи бизнести камабайт да. Бизнести акча менен жазалаш керек деген түшүнүк бар алдарда. Сиз эгер салыгын төлөбөдүбү, анда төлөп төрөсүн салыганча деген түшүнүк менен. Бирок бизде тилекке каршы бүгүнкү күндө эмне болуп калат? Бүгүн бир ишкер, ишкана бир мыйзам болсо, таможнясын төлөбөй койсо дейли, же болбосо салыгын төлөбөй койсо, аны барып баса калып, камай калып дароо. А камагандан кийин бул эмнеге алып барат? Бизнести банкроттукка алып барат. Экинчиден бул жерде эң маанилүү болгон нерсе, биз көп айттык буга чейин, бул бизнестин репутациялык рисктери аябай көбөйүп кетти да. Президент Садыр Жапаров да жакында эле Россия жана Казакстанга болгон сапарларында ишкерлер менен жолугушту. Чет элдик ишкерлер дагы биздеги түзүлгөн шартка, коопсуздугуна, мыйзам менен корголгон экендигине кызыгып жатышат. Акча салып, ишкерлик баштап алып, камалып же фискалдык органдардын карактоосуна кабылып калбайбы деп чочулагандар бар. Бардык ушул экономикалык жылыштын 2-3 башаты болсо, бир башаты ушул инвестициялык саясат. Ошондуктан азыр инвестициялык саясат, инвестиция климаты бул мамлекеттин бир эң чоң приоритеттеринин бири. Ошондуктан президент бардык жерде ушул инвестицияны баса белгилеп айтып, мамлекеттик бардык чечимдерди ушуга багыттап атат. Ошондуктан биринчи кезекте бул биринчи мыйзамдардан башташ керек жана сырткы инвестицияны, сырткы капиталды Кыргызстанга тартып келиш керек. Белгилей кетсек, 2018 жылы өкмөттүн токтому менен ишкердик субъекттерге текшерүү жүргүзүүгө убактылуу тыюу салынган. Жарлыкта аталган мораторийдин талаптарын кынтыксыз аткаруу милдет экени белгиленди. Өлкө башчысы да чет элдик ишкерлер менен жолукканда аларды Кыргызстанга капитал салууга чакырып, ишкерликти мыйзам алкагында коргоп берүүгө кепилдик берип жатты. Кечээ кол коюлган жарлыктагы бул багытта аткарыла турган иштердин орчундуусу саясаттын жилегин экономика көтөрөт дегендей, экономика алсырап турган бүгүнкү кырдаалда бул кадам мамлекеттик саясат үчүн негизги багыт. Амантур Шергазиев, Азамат Жапаков, Ала Тоо 24.